Биздин Жалал-Абад облусундагы кабарчыбыз Ильяс Турдубай уулу да азыр ушул мүнөттөрдө Жалал-Абад шаарындагы Курманбек стадионунда турат. Ал бизге жеринен маанайды алып көрсөтмөкчү. Ильяс Кутмангеч, сөз сизде. Азыр биз Жалал-Абад шаарындагы Курманбек стадионунда турабыз. Бул жер толук кандуу оңдоодон өткөрүлүп, бүгүн ишке берилип жатат. Кеңириде бул жай оюн талаасы Эл аралык стандартка жооп берген болуп ишке берилүүдө. Мына ушундай ачылыштын урматына дароо эле бүгүн оюн уюштурулуп, Бишкектен келген Нилбирс командасы жана жергиликтүү Мурас Юнайтед командалары беттеш өткөрүүдө. Беттеште келген күйөрмандар өзгөчө маанай менен тосуп алышып, футболчулар дагы күйөрмандарга мыкты оюндарды көргөзүшүдө. Мына ушундай жагдайда реконструкциядан өткөн оюн талаасына Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы, Кыргыз футбол федерациясынын президенти Камчыбек Ташиев баштаган жетекчилер катышып отурат. Негизи мына ушундай заманбап, эң негизгиси гибриддик оюн талаасы болуп курулду. Түн ичинде мына ушундай футбол сүйүүчүлөр, футболисттер ойноп жаткандай түн ичинде дагы мыкты төрт бурчуна жарыктандыруулар орнотулган. Албетте бул күйөрмандар үчүн дагы, футболисттер үчүн дагы эң шарт болду деп эсептейбиз. Рахмат, Ильяс, жагымдуу маанай жакшылыктарга жетирей берсин.